Баткен областына караштуу Кадамжай районунун Алга айылынын ардактуу тургуну болгон Бекматов Сапарбек Бегалиевич агабыздын бүгүнкү өздүк майрамы 45 жашка толушу менен чын дилибизден кубанычтуу куттуктайбыз. Атабызга ата деген бийик да, аталардын ак тилеги тунук да, ааламымды жаркыратып күн сымал, ата деген сөздүн өзү ыйык да. Кыйынчылык, жамандыкка кыйбаарым, кымбатымсыз дөөлөтүм да сыйларым. Ден соолукта, сый урматта өтүңүз, бул жашоонун дайым көрүп жыргалын. Атаке, биздин бактыбызга ар дайым бар болуңуз, аман болуңуз. Апам менен сизди абдан жакшы көрөбүз деп балдарыңыз Нурзаман, Салимбек, кыздарыңыз Сумая, Салиха жана ошондой эле баарынын да өзгөчө байбичеңиз Аида сизди кубанычтуу куттуктайт. Ата, мен сизди жакшы көрөм. Апам менен көп жашаңыз. Туулган күнүңүз менен. Тилегим атам, тирегим атам, ден соолукта узак жашачы. Кубатым атам, кубанычым атам, өмүрүмдүн сенсиң башаты. Тилегим атам, тирегим атам, ден соолукта узак жашачы. Кубатым атам, кубанычым атам, өмүрүмдүн сенсиң башаты. Өмүрүмдүн сенсиң башаты.